Туура тамактануунун организмге пайдасы кандай? Жакшы өсүп, жетилип, жигердүү иштеп, ден соолук чың болуш үчүн жакшы жана туура тамактануу керек. Себеби жакшы тамактануу организмди керектүү заттар менен чыңдап, көптөгөн оорулардан сактайт. Адам баласы эптеп эле карын тойгозуш үчүн тамактаныш эмес, энергияга толгон, иммунитети күчтүү, сергек жашоо үчүн тамактануусу керек. Андыктан тамагыңыздар таттуу болсун. Начар тамактануудан адам шай кетип чарчайт, табити жоголот, кан астык, анемия оорусу пайда болот. Адам оозунун эки тарабына жаралар чыгып, кургашы мүмкүн. Ой жүгүртүү начарлап, баш ооруйт, чачтар союлуп, өңү өчөт жана түшө баштайт. Төмөндөгү көйгөйлөрдүн башка дагы себептери бар, бирок кээде начар тамактануудан оорунун күчөп кетишине алып келген учурлар да болот. Ич өтүү, зат алмашуунун начарлашы, жугуштуу оорулардын көбөйүшү, кулак зыңылдоо, тиштин бүйлөсүнүн каноосу же кызаруу оорусу, ашказандын жакшы иштебесү, теринин кургап кесилиши, жүрөктүн катуу согушу, тынчы кетип, жини бат келүү же акылдан адашуу ооруларына чалдыгуу, кара сарык, боорт циррозу болуу. Ар түрдүү аш болумдуу тамак аш адамды оорудан гана сактабастан, дененин ооруларга каршы күрөшүү жөндөмдүүлүгүн жогорулатат. Ошондуктан ооруган адам аш болумдуу тамакты ар дайым каалабаса да жеп турууга тийиш. Аш болумдуу тамак бейтаптын тезирээк айыгып кетишине шарт түзөт. Жаш балдардын жакшы тамактанбай жүргөндүгүн анын кол булчуңунун жоондугу көргөзөт. Эгерде 1 жаштан өткөн баланын кол булчуңунун жоондугу 13,5 сантиметрге жетпесе, анда бала начар тамактангандыктан организминин начарлап жаткандыгын билдирет. Негизги жана кошумча азыктар. Дүйнө жүзүндөгү элдердин басымдуу бөлүгү бир өңчөй, арзан азыктарды жешет. Жашаган аймагына жараша күрүч, жүгөрү, таруу, буудай, картошка болушу мүмкүн. Мындай негизги азыктар адатта денени күндөлүк азыктар менен гана камсыз кыла алат. Бирок ага карабай кошумча азыктар абдан керек. Аларды күндөгү негизги азыктарга кошуп керектөө керек. Негизги азыктарга өсүмдүк майы, шекер, бал сыяктуу дененин өсүшүнө пайдалуу жана жогорку сапаттагы азыктарды пайдалануу керек.